Ассалому алейкум, YouTube көрөрмандары! Бүгүн биз Аксыдагы эң бир колу гүл устанын үйүндөбүз, туугандар. Бул жерде көрүп турганыңыздардай, атайын жаңгактан жасалган, как жаңгактан жасалган аяктарды көрүп турасыздар, табактарды жана кадим чыныларды көрүп атасыздар, туугандар. Атайын кымыз ичкенге ылайык ыңгайлашкан өтө сонун чыны, гардим, бизче айтканда, мына ушуларды жасайт, туугандар. Бул буюмдар 3 жыл аралыкта сакталган, атайын жаңгактан кагайтылып даярдалган, атайын жаңгактан жасалат. Ал эми бул табактар ашка атайын таза экологиялык буюм десек болот, атайын даярдалган табактар. Туугандар, жаман ойлобоңуздар, бул жаңгактар өздөрү жыгылып, табияттын кырсыгынан жыгылып калгандарды алып, атайын даярдап, ушундай кылып жасашат, туугандар. Жана ошондой эле булардын баазына келе турган болсок, мына ушундай табактардын бир тогуз деп коет экен, тогуз штугу 11-12 миң сом турат. Жана бул гардимдердин баалары болсо 1000 сомго жетпеген акча деп атат, бирөөсү 600, 700, 500 сомдон турат экен, эми көлөмүнө жараша экен, туугандар. Мына ушул табактар, эгерде сиздерге кызык болуп, алабыз дей турган болсоңуздар, биз байланыш номерлерин калтырабыз, байланышып, заказдарды берсеңиздер болот. Таза экологиялык идиш аяктарга тамак ичиңиздер, туугандар. Жана ошондой эле өзүбүздүн продуктуну колдойлу, туугандар. Заказ бериңиздер, экологияга зыяны жок, албетте. Атайын жыгылган, табияттын кырсыгынан улам жыгылган жаңгактардан жасалат, туугандар. Туугандар, табактар мына ушинтип жасалат, атайын даярдалган как жаңгак жыгачынан, көрүп турганыңыздардай. Жагы дагы өзүнчө чийлер экен. Ал эми бул болсо атайын жаңгактар, туугандар. Мынаны чабып, эки жагын анан даярдашат. Мына ушундай. Дагы кийинки видеодо буюрса кенен маалымат алып чыгарабыз. Эгер сиздерге табактар керек болуп аткан болсо, ушундай жыгачтан жасалган экологиялык идиш аяктар, байланышыңыздар. Жана дагы мына ушундай чөмүчтөр да жасалат, көрдүңүздөр. Мына ушундай идиш аяктарга кызыксаңыздар, туугандар, чалыңыздар, байланышыңыздар. Жана эгер сиздер дагы устачылык менен алектенсеңер, биздин номерге байланышып, жарнама катары киргизсеңиздер болот. Сак саламатта болуңуздар жана биздин каналыбызга катталып коюңуздар, туугандар.